Бишкекте тарых музейиндеги коррупциядан кийин көчмөндөр оюндары үчүн 2016 жылы салынып бүткөн ипподромду курууда коррупция болгондугун атайын кызмат ачыктады. Бул ипподромду куруу үчүн алгач 480 миллион сом каралып, бирок баасы 3 эсе кымбатка туруп 1 миллиард 584 миллион сомго бүткөн. Жер үйгөндөн түшкөн 100 мектеп салынат деген акчага Атамбаевдин жана анын олигарх достору отуруп, оюн көрүш үчүн салынган ипподромдогу коррупция Атамбаев жана анын командасынын жүзүн ачкан дагы бир окуя болуп калды. Биз эми бүткүл дүйнөнү көчмөндөр оюну дегенди ошол кездеги президент Атамбаевдин сөзү менен, ошол кездеги премьер-министрлердин айта эле пиарларынын жардамы менен абдан сыймыктанып кабыл алганбыз. Жөнөкөй эл муну жакшы эле кабыл алган. Себеби бул биздин кыргыздын каада салтын, тарыхын, спорттук чеберчиликтерин көрсөтүүнүн эң бир жакшы үлгүсү катары. Бирок анын аркасында чоң коррупциялык иштер бар экендиги, алар ушунчалык деңгээлге жетип калгандыгы жөнүндө кабардар болбогон элге мынакей акыркы жумадагы болуп жаткан ошол коррупциялык иштердин ачылып жаткан беттери чынында эле абдан чоң кыжырданууну пайда кылып атат. 1,5 миллиард сомго салынган бул ипподромду дагы тарых музейин 1,5 миллиард сомго жасаган СМУ-3 курулуш компаниясы салган. Мындай ири суммадагы курулуштарда бир эле компаниянын утуп алышы артында таасирдүү колдоочусу бар экендигин билдирет. Эске салсак, тарых музейин салууда куратор болгондугун өзү моюнуна алган Сапар Исаков ипподромдун курулушу көчмөндөр оюнунун өтүшүнө дагы кураторлук кылгандыгы жамы журтка белгилүү. Сиз билесизби, бул тарых музей бүткөндө бул Кыргызстандын сыймыгы болот. Кыргызстандын сыймыгы, биз сыймыктанган музей болот, Кудай буюрса. Себеби мен бул музей оңдолуп атканда өзүм ошо куратордагы болуп бердим да, ошо карап көзөмөлдөп бул музейдин ремонтун болуш жүрүп атканына дагы. Бул чыр сөзсүз түрдө ачылмак деп ойлойм. Маселе эми эгерде ал жерде чындап эле мурда кийин 51 эрежелер бар. Бир нерсени кураарда анын сметасы түзүлөт, анын долбоору түзүлөт, анан долбоор негизинде сметасы түзүлөт, акча бөлүнөт, бюджеттин акчасы, мамлекеттин акчасы. Демек ошого жараша иштеш керек. Тилекке каршы жоопкерчилигин сезбеген же анча-мынча жоопкерчилик коркпогон адамдар эгерде мыйзам бузган болсо, ошол мыйзамдар толук сакталган болсо анын натыйжасы ушундай иш козгоого алып барат. Ал эми убакыт маселеси. Албетте сиз баарыбыз жакшы түшүнүп турабыз. Ал ипподромду курдургандар, ага кураторлук кылган адамдар турганда менимче күч структуралары, тергөө органдары катуу батын алышкан жок болсо керек. Жаңы салынган ипподромдо коррупция орун алгандыгы анын абалынан эле белгилүү боло баштаган. Ар жери иштен чыгып, жараксыз абалга келаткан жаңы ипподромду ремонттоого быйыл бюджеттен 10 миллион сом дагы бөлүнгөн. Биз депутаттар билбеген маалымат мына жакында эле чыкты. 1,5 миллиард сом бул бюджеттин акча каражаты экен. Тендери жок, ошондо эле өткөрүлүп берипти. Музей менен ошол эле ипподромдун курулуш иштери бирдей мүчүлүштүк менен, бирдей мыйзам бузуулар менен жүргүзүлгөн. Булга эми укук коргоо органдары юридикалык баа бериш керек. Анан тийиштүү жанакы күнөөлүү адамдар жоопко тартылыш керек. Албетте биз айтпайбыз, булардын баары салынбаш керек болчу. Туура болгон, туура салынган, туура ипподром салынган, ошол эле музейде реконструкция туура жүргүзүлгөн. Бирок кеп башка жакта болуп атпайбы? Кеп ошол салынып аткан акча каражаттар эмне үчүн тендерге жок өткөн? Эмне үчүн ушундай чоң акча айырмалык менен, завышение менен баалар өткөн? Жабык көз менен деле карап, расходтордун сметаларын карап чыксак, бир топ мүчүлүштүктөр бар да. 1,5 миллиард сомго салынган бул ипподромго чейин 87 миллион сомго эски ипподром жасалып жаңыртылган эле. Бирок Сапар Исаковду ипподром салдырып алып, акчаны толук бербей жатат деп айыптап чыгып, жылаандын куйругун баскан ишкер Темирбек Мергенбаев учурда абакта жатат. Ал эми 87 миллион сом курган ал ипподром 2015 жылы түп оту менен бузулуп 1,5 миллиардга жаңы ипподром салынган эле. Ошентип жер үйдөн түшкөн акчага 100 мектеп салуунун ордуна Атамбаевдин амбициясын аткаруу үчүн салынган ипподромдон дагы оңбогондой акча желип кеткендиги белгилүү болду. Эми кимдер жооп берет? Укук коргоо органдары аныктайт.